Экинчи борбор калаанын жеткинчектери көркөм гимнастика спорту боюнча Түркиядан алтын, коло медалдарды багындырышты. Бүгүн алар өз өлкөсүнө кайтып, Ош эл аралык аэропортунан ата энелер жана шаардык спорт комитетинин өкүлдөрү тосуп алышты. Буга чейин Түркиядагы Стамбул шаарында 11-эл аралык турниринде 7 жаштан 17 жашка чейинкилер аралыгында олимпиадалык оюндар жүргүзүлгөн. Ага 37 мамлекеттен 450 катышуучу өз өнөрлөрүн тартуулашкан. Ал эми бул турнирге Ош шаарынан жети өспүрүм жолдомо алып, жыйынтыгында алардын экөөсү биринчи орунду багындырса, дагы экөөсү үчүнчү орундарды ээлешкен. Мындай жетишкендик өспүрүмдөрдүн ата энелери жана Ош шаардык спорт комитети үчүн да мыкты жетишкендик болуп эсептелет. Чет мамлекеттен булар азыр международный 11-эл аралык турнирде эки кызыбыз алтын медаль алды, эки кызыбыз үчүнчү место алды, коло медаль алды жана ошондой эле эки кызыбыз алтынчы, жетинчи орундарды багындырып келишти. Менин неберем 4 жаштан эми өтүп атат, 5ке чыгайын деп калды. Биз өтө кубанычтабыз. Эми ойлогон эмеспиз биринчи местону алат Турциядан деп. Жок дегенде эки, үчкө чыкса керек деп ойлодук эле. Бирди алганына өтө сүйүнүп атабыз. Бул биздин эле кубанычыбыз эмес, кыргыз элинин кубанычы, кыргыз элинин сүйүнчүсү болуп.